Ыш Бишкек шаарында. Бул маселени чечиш керек. Муну ким чечиш керек? Биринчи кезекте бул мэрдин кызыкчылыгында болуш керек. Ал киши курулуш курганы үчүн гана келди. Бишкектин эң майлуу сүттүү жерлерин өзүнө ыйгарганы гана келди ал киши. Ал киши шаарды жана шаарыбыздын жашоочуларын ойлогон жок. Арзан баалуу көмүрдү алып атат да. Ошо арзан, сапатсыз көмүрдөн ушундай ышталып атабыз баардыгыбызчы. Чыксаңыз көчөгө, биз мына баягы кочегарда жүргөндөй болуп атабыз баардыгыбыз. Мен айтып атам, регламентке кийинки жумада киргизели деп айтып атпаймынбы? Сүйүн Абдулдаевич, мен түшүнгөн жок. Мен бир эки сөз айтып коеюн. Сиздин эми өзүңүздүн жеке обидаңыз бар, мен билем. Назначать этет, президент текшерет. Мына мен билем. И президент баа берет ошого. Мен билем, президент сизге ишенет. Сиз дагы ишенесиз. Ал эми тар чөйрөдө деле, кенен чөйрөдө деле айтылып турат. Өзүңүз айтып, шаар болбой калды деп кеткенге ыктыярыңыз барбы? Андай оюмда жок. Мен Бишкек шаарына 9 ай болуп калды иштегеним. Мэрлер деген 5 ай, 6 ай же 1 жыл иштеш керек эмес. Жок дегенде 3 жыл, 5 жыл иштеш керек. Себеби мынау чечилбей калган маселенин баары ошондон болуп атат. Мен чакырат. Урматтуу төрага, мэр мырзанын жумуш ордун караш керек, жумуштан кетиш керек. Мекенчи тобунун баардык депутаттары сунуш беребиз, мэр мырзанын жумуш ордунан кетириш деп.